Мынакей, бука торпок базарга убакыт келди. Ассалому алейкум, досум. Бул эркек торпокпу? Ооба. Канча айлык, канча жашар? Жашын билбедим, ака. 1 жашын нарак бер, ага. Пулу канча мунун? 58 000 сом кеми бар дейт. Булчу, ассалому алейкум, тууган. Мунун жашы канча, аба? Тартпай эле кой. 1 жаш. Сиз тартпайм. 1 жаш, 1 жаш торпок, эркек торпок экен. Канча? 60, 60. 60 000, а? 60 000 сом кеми бар дейт. Мынакей. Ассалому алейкум, аба. Бул эркек торпок окшойт, а? Мунун жашы канча? Билбейм, эй. 1 жаштын нарак бер, ага. Мынакей. Пулу канча, аба? Бирөөнүкү дейм. А, бирөөнүкүбү? Бирөөнүкү экен. Мына ушул торпокторду сурап көрөлү. Ассалому алейкум, аба. Мунун жашы канча? 1 жашар болуп калды. 1 жашар торпок экен, эркек. Пулучу? 55 000. Пулу 55 000 сом дейт. Элдер тосуп, жакшы көрүнбөй атат. Учкун медиа. Мына ушу торпокторду сурап көрөлү. Бир адамдык окшойт баары. Ассалому алейкум, баары сиздикиби, тууган? Баардыгы. Кайсы порода булар? Казакстандан келген, Россиядан келген, а? Ошол жактын породалары. Казак, орус породасындагы торпоктор экен. Жаштары канча булардын? 1 жашарлар бар. Ар кыл. Минимум 1 жаштан өйдө. Мына бул жагы жаш торпоктор экен, мындай чоңоюп кете берет экен. Эркек ургач аралашпы? Баары эркекпи? Баардыгы эркек экен. Силер каерден алып келдиңер муну, Кыргызстандан? Ушу жакын арада эле, эмнерде, Жаңалай. А, Жаңалайданбы? Мына Жаңалайдан эле келиптир. Учкун базарына жакын жерден. Пулдары канча мунун, таксыр, мына жаштары канча? И кичинелери канча? Мына буягы 52ден. Мынаданбы? Мына ушул карадан бул жагы 52 000 сомдон дейт. Бул жагычы? Жок, мына 68, ал жактары ар кыл. 68 дейт. Жана андан жогору дейт, мынакей. Күнгө чалышып атат азыр, бул жактан да тартып көрсөтөбүз, мынакей. Мына кас катар тизилген торпоктор. 1 жаштан өйдө. Мынакей, туугандар, баардыгы бир адамдык экен. Азыр бир аз чоңураак 1,5, 2 жашар букаларга барып тартабыз. Бул 1 жашар торпок экен, эркек торпок. Мунун пулу канча? 70 000 кеми бар дейт. Мынакей. 70 000 кеми бар дейт. Мынаны сурап көрөлү. Ассалому алейкум, тууган. Жашы канча мунун? 2 жаш. 2 жаш? 2 жаш? Мен тартпагам. Ооба, 2 жаш экен. Пулучу? 65. 65 000 сом дейт. Бирок жаш көрүнөт. 2 жаш дейт. Сиздикичи, аба? Жашы канча? Бул деле 2 жашпы? 2 жашка толду почти. 2 жашка толуптур. Бирок чакан көрүнөт го, аба. Багыш керек. Чакан экен, багыш керек экен семириш үчүн. Пулу канча мунун? 60 000. Тамы бар, сура. 60 000 кеми бар дейт ушунун. 60 тамы бар. Азыр бир аз чоңураак торпокко жогорулайбыз. Мына ушул экөөнү сурап көрөлү. Келиңиз, тууган. Ассалому алейкум, аба. Жаштары канча булардын? Жаштары 1,5 жашта. 1,5 жашар торпок, и бук экен. Экөө тең. Мына. Бабак айтат да бул. Пулдарычы, аба? Баалары. Алар 65 000. Баалары 65 000 сомдон дейт. Ал эми бул буканы жашын билбейт экен, 80 миң сом дейт. 66 миң сом. Канча дейт? 66. 66 миң болуптур, туура эле угуптмун. Сиздики канча, тууган? Жашы? 72 миң deyapti. Баасы 72, жашычы? Жашы 1 жашар болу. 1 жашар боло эле экен, 72 миң сом дейт. Мына ушуну сурап көрөйүн. Мунун жашы канча, тууган? 1,5 жашар экен. Кайсы порода бул? Российский Герафорд. Жашы канча мунун? 1,5 жаш. Пулучу? А? 90 миң сом дейт акчасы. Бул 2 жашар бука экен. Баасы 95 миң сом дейт. Канчага сурашты, аба? 90 миң сомго сурап турушуну. Тууган, жашы канча мунун? 2 жашар. 2 жашар бука. Пулучу? 100 ками бар да. 2 жашар бука экен. 100 миң сом кеми бар дейт. Булар 2-3 жашар букадай көрүнөт экен, бирок торпок экен, Таластын породасы дейт, а? Таластан келгенби? Пулу канча булардын? Бирөөсү 85, бирөөсү 90. Чоңу 90, кичинеси 85 миң сом дейт. Мынакей, чындыгында бийик мындай порода уйлар экен. Торпок экен. Бирок чоң бир 2-3 жашар букадай көрүнөт. Бирок арык экен, бакса семиргидей. Баланын пулу эч ким пулуна жетпейт. Пулу жетпейт эч кимдин.